Манчарын жүрегер уксе барда хатыдан чатан тахса кеһүлүлөтө бутериячилер, сужиялар, волонтёрдар, медицина барабаран чилүлөлөттөр, журналисттер онтон даны адеттер. Оту билен турас түрүн болгон та сужиялар гурулунда, сужиялар үлөлөрүн тухунан Алексей Семенов билендер. Тенго бут тут. Э, кандай тенго бут тага башы менен. Бугурдук мекүлөх түгөн 4 жылга бир да болар манчаро нютугар агаяга суу. Сүжүя таба көрбөтөн тута видео камеранын өңү бытардан каз бирди камсаныны. Кимэдде дайым мүтүн, ким кота бир битин жол кайдан баран битеге пети главный сүжүя. Бугара. Ача кайдак сен? Аны ми хакыдыста. Омну гэлэрэ тоо баара олорондор, гэлэн жондор яже жондор. Тоо баара бирэстита да болдун, корачы да болдун, хаңарын сап. Ондан мен отта хожалар бин ала онлар яксаламан кылмаң баягы чейнеди куттуктун эле токкойдан ди билгонюга капсаганга анан менен үйгө сүйгөн агылан илелеттилер аксан элбагы хайдабет төптөрдүн кас капсыгы аксын сүжүя улрен яктак ол курдук сиз тогудук буда балтара арасылы болбут эдер сүжүя андриан захаров улган күрактегиге сүрактын ийде болду зрелищно ос болорун курдук нарманы кайыжа ыга эте деби курдук тустанин тустанин деген лично мен бая мунда кимеде улханыга жоопун ата ким келер баттар байбыт топтор улус бутуга өскөтүн капсагыга тыңаган эки бүк болгана ыстангага үлөлүү сүжүяларга бұдан чапчыге ол да болор буда көрүнгө сыйга калты таксын сөп спортсмен ыстанытыгар линияны табиста Эбетер атаган тең нәбекке кобакта атагына кырагы каракта студияларга камера көмөтө иддинер. Останар сүйкке ол эти видео камера үлө ире боллар бияха сүрдөн көмөл хөтө. Я сорогол боллагына эти биле тох спортный моменттер онда бар болачылар. Особенно кобактан уюга атага үктегенге. Сорогол спортсмендер атактарын бурда кыратык атыралан ойоллор. Спартакиада барыта 206 судья 11 көрүмү жүйлөйдү. Олор истергер 9 андай жута категорияла. Төт Россия 19-чу республика тагатагына судьялар. Спорт була, спорттук айлак, катырлак бар, катырлак хам бар. Кыйын багалар ул ген. Ким бир мөккөрдөк ситуациялар баалар, отон оно судьяшка келеге бартан баарын жер. Гонюга судьялар биле дәвттеринен ордук чатчеки улахан мөккөрү таарба көрүнгөнөн Оксандан итиге токтотулар. Олорун спорт ата спорт хоттору хомо ютун кыйы өрөгөйүн төрт күн устата өң бордаг үйөһө билүүлүгөр дынчандан кийи келен көрөн истен үбүлөйда манчарыны тимиктете.